Сиздер Тез Кабар каналын көрүп жатасыздар. Ассалому алейкум. Бүгүнкү күндө Тез Кабар каналынын дагы бир кабарчысы Лейлек районунун Исфана мал базарында. Анда биз менен бирге болуп туруңуздар. Бул чыгарылышта Исфанадагы малдардын баасы боюнча бир сыйра маалымат аласыздар. Сиздер базардагы биринчи эле улактын атына назар салыңыздар. Бул көк түстөгү улактын аты. 5 жаш дейт айтуусу боюнча, асый менен эсептей турган болсок, 3 асый. Улактын аты. Азыркы учурда 85 миң сомго бааланды. Зор ат экен, э. Өзүгө келип тур тапка. Nima qiladi? Ha? 85 миң сомго бааланды бул ат. Мына бул жерде дагы бир 5 асыйлык дагы бир улактын аты. Бул ат боюнча дагы кыскача маалымат беребиз бир катар. Я бойлуу зор ат экен, э. Буту колу узун. Келени раса алгыдай булма. Жауыздатма. О, секирди го, секирди. Улагы барбы, ака? Кайсы жерде жүргөн ат? Исфанада. Исфананын аты. Үйүрү дагы бар дейт. 5 асы, э? Бул атка канча сурап атасыз, аба? 150 миң. Баа болдубу? 90 миң берди дейт. Караң, төрт буту ак экен, э. 90 миң баа бериптир. Бойлуу, буту колу узун, келишимдүү улактын аты. Телефон номеруңузду айтып коесузбу? 702 менен 20 85 88 деген телефон номерларына чалып, аттын ээси менен түз байланышка чыксаңыздар болот. Кайсылары 30 миңден? Катарынан. Баары эркекпи? Баары эркек дейт. 30 миң сомдон дейт. Бул базар кымбаттаган окшойт. Э, мына кәлтатайлар кимдики? Мынаулар. Меники бул. Кайсы сиздики? Мынау. Мынабул? Мынабул, а? О, наргыдагы. Наргыдагы. Эркекпи? Эркек. Канчадан пулу? Сүйлөшөбүз. Канча деп сурап атасыз? 27 деп сурап атам. Экөөнү. Үчөөнү. Үчөөгө 27 миң. 7000ден. 27 миңден. Үчөө тең эркекпи? Үчөө тең эркек. Кәлтатайлар. Э, бойлуу жакшы кәлтатай экен мынабысы. Төрт буту ак. Ушу кәлтатайлардын ургасылары канча болуп атат, аба? Сизде ургасылары жокпу? Ургасылары жок дейт. Малдын семизи аргы пул болуп атат, а? Зор. Бул жерде катарынан мына ушул кәлтатайлар базарга чыгыптыр. Мынау тайлар кимден, абалар? Кимдики? Тайлар. Ээси жок окшойт бул жерде. Эшек турат го базарда, эшек. Эй, эшек кимден э? Саткылыкпы бул? Же минип келгенби дейм, а? Кодиги менен турат, кодиги менен. Бул эшек баласы менен 4,5 миңге берет дейт. Баласы менен. Мына кара эшек сеники укам? Баасы канча? 4000. Эркекпи, ургачы? Ургач, а? Ургач эшек. Канча жаш? Канча жаш болду? 2 жаш. 2 жаш, а? 2 жашар. Соода кылдыбы? Соода кылдыбы? Канча берди? 3000 деди. 3000 деди, 3000ге бербедиң. Зор, зор, зор. Бер бар барака де. Мына жерде боз уйдун баасы бышылууда. Боз уй экен. Менимче, бул жаңы тууч кунажын окшойт. 67 миңге чыкты. Бар барака де буну. Кана, соодасын күзөтөбүз. Бериң, бериң, ооба, бериң. Эй, бар барака де. Пил болуп кетти. Эки тартып калма. Э, үч Бар барака. Бар барака энди. Кайсыны? Муну ал, муну. 67 миң. Эй, шуну бер. От жактасыңбы дейм. Кайсы канал, э? Тез кабар. Э, барака де шуну. Бериң, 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 жакындады окшойт. Э, барака. Дагы айтам, бар барака. Эми бошоткон келди дага. Э, барака де шуну, э. Кел шуну. Бар. Бар, бар. Интернетке чыгасың. Бар, Интернетке чыгасың. Тура. Алып. Мунусу 50 болду деди. Барака. Э, сооданы пышырыңыздар эми, ушунча болуп калды. Буну де. Россиядан бери көрүңүздөр, бул Исфанадагы соода. Барака. Бар барака. Бар барака 67. Той дейми? Кара. Буяк үстү. Койду му? Е. Бул кунажынды дагы бир сыйра көрсөтөйүн, 67 миң сом дейт. Бир кунажын. Бар барака. Зор кунажын экен, э. Сөөгү бузук. Боло турган. Ey, 67,5 миңге бар барака. Шуну 5 сомдон жан көрдүм эле. Бар барака. Э. Жан көрдүм 500. Э, бар барака онда. Э, бар барака. Тур кеп айтты да. Бу да бола же болду. 68 миңге чыкты. Коронавирус индетинин чалып жатканына байланыштуу баарыңыздар өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздар үчүн, өзүңүздөрдүн коопсуздугуңуздар үчүн масканы үзгүлтүксүз тагыңыздар. Бул сиздердин коопсуздугуңуздар жана ден соолугуңуздар үчүн. 68 миң. Экөө. Биттеси. Мамлекеттик санитардык көзөмөлдөө борбору эскертет. Баарыңыздар Мынаусы. маскаңыздарды тагып, аралыкты сактаңыздар. Баракабы? Канчалаган адамдар ооруп, бул дүйнөдөн Эми жатыян кило. Эми жатыян кило. Мен шуну чакырам, 68 миң сомго куш кылсаң кол уштап тур. Бар барака. Сиздердин ден соолугуңуздар Бар барака. Бар. О! 68 миңге бул кунажын сатылды. Бооз экен. Канча убакытта тууп калышы мүмкүн, ака? Февралда. Февралда. Канчанчы баласы? Биринчи. Биринчиси, а? Жаңы туугуч кунажын 68 миң сомго чыкты. Эми жибин алмаштырып атат, жетелеп үйгө алып кетет эми. Баракасын берсин, ооба. Шытыр шытыр куругун эсептеңиздер эми. Бул экинчиси дагы боозбу? Бул дагы жаңы тууш. Соода болдубу буга? 50 миңге. Берилген жок, а? 50 миңге сатылбады дейт. Бул кара кунажын. Бою кичине кыскараак экен. Эми мына кунажындарды дагы бир катар баасын билип өтөбүз. Бул кунажын канчага? 50 000 деп турам. 50 миң деп турасыз. Баа кылдыбы? Мынау баласы, а? Баласы менен 73 миң болду дейт. Бул канчанчы баласы? Боозбу азыр? Бооз дейт. Экинчи баласы бооз дейт. Баласы эркек, а? Ургачы. Ургачы. Бул алабый канча болуп атат? 75 000 болду, өзү бооз. Бир ай. 75 миң бооз дейт, бир айлык. Канчанчы баласы ичидеги? Экинчи, үчүнчү. Үчүнчү баласы дейт. Торпоктуу уйлар мына бул жерде эркек торпогу менен экен мына уй. Баласы менен 63кө бербедим дейт. Канчанчы баласы? Биринчи баласы. Боозбу? Боозбу, билбейм дейт. Ала уй канча, ала уй? 60 баласы менен. Ургачы, эркек баласы. Эркек. Канчанчы баласы? Экинчи баласы. Экинчи баласы. Мына канча болду? 68 болду. 68. Баласы эркекпи? Бул дагы баласы эркек дейт. Канчанчы баласы? Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы. Жаш эле уйлар экен. Ток этер бааларын угуп атасыздар. Кайсы канал? Дагы көрөйлү. Мына уй кимден экен? Билбейм дейт. Мына бул торпоктуу эркек торпогу менен уйду дагы көрөбүз. Мынасını көрсөт. Канча болду аба пулу? Чисто порода. 72,5. Бербедиңиз. Бермедим. 72,5 миңге бербедим дейт. Эркек торпогу менен чисто порода дейт. Канчанчы баласы? Биринчи баласы. Биринчи баласы. Боозбу? Бооз дейт. Малда жүргөн дейт, жайлоодо, значит, бооз. Эти дагы жакшы. Канча сүт берет? 3 литр берет азыр, а? Кана? Теппейби? Теппейт дейт. Кана, сүтүн көрөйүкчү. Ай, эмчеги жумшак экен, э. Жаштыгымда уй саачу элем да, жайлоодо. Теппейт дейт, жоош экен. Эмчеги дагы жумшак. Телефон номериңизди айтыңчы, аба. Менин телефон номерим бар. Билиң. Бул уй баласы менен Кулундунуку де. Кулундунуку. Телефон номеру 773 менен 86 16 79 телефон номерларына чалып байланышып алсаңыздар болот. Уй Исфанада эле болобу? Кайсы? Исфанада эле болобу уй? Жок. Каяка алып кетесиз муну? Муну айылга да Айбике. Айбике, Айбикеден болосузбу? Зор. Эй, сатсам сатып жиберем, лекин тез бакалар жок. Сатсам сатып алып жиберем дейт. Эми мына экинчи уйду дагы көрөбүз. Ургачы баласы менен экен. Пулу канча болду, аба? 65 миң. Ургачы баласы менен 65 миң болду дейт. Катарактан 2 жашар боз түстөгү. Мына бул жерде дагы бир торпок турат, ургачы. Жанында дагы бир торпок, бир уй. Канчадан болуп атат, аба? Үчөө 90 болду. Үчөөү 90. Бул дагы ургачы. Ургачы. Экөө тең шунун баласыбы? Жок. Наргы башка. Үчөөү 90 дейт. Эки торпок, ургачы. 2 айдан бери катарактан 2 Уй канчанчы туусу? Экинчи туусу. Боозбу азыр? Бооз дейт. Экинчи туусу бооз. Үчөөү 90 миң болду дейт. Сүйүнчүсү бар. Барака кызып атат. Азыр барып кабар алабыз. Мына ушул эки кунажын баа болуп атат. Экөө тең бооз экен. Жаңы тууш кунажындар. Коюңузчу. Эми канчага бересиз? Канча? Өзүңүз. Пышканы уже пышып бүттү. Канча, өзүңүз айтыңызчы. Канча баа бердиңиз, аба? 108 миң. 108 миң. Зор берипсиз, аба. Пышырыңыздар. Бул тартат да. Бетиңиз түшкөн жок, кеңири соода кыла бериң. Сизди эч ким таппайт, тааныбайт. Мен зорго ушунан кутулдум эле, ушу дагы келип алды. Келиң, баа кылың, баа кылың. Ыраазы болсоңуз. 108 000 табакал мекис болсо бар барака. Эй! 106 деген жок, мына адамдарга окшоп басып жерге урган жок. Ыраазы болсоңуз, бар барака. Эй, мынабы? Канчага бересиз бере турганыңызда? А? Көппү? Бар экен кичине, кичине бар экен. 108 миңге чыкты. Эки жаңы тууч бооз кунажындар. Бирөөсү токол экен.